Жарыя, жарыя, жарыя! Ырчы, продюсер, киноактер Абдумалик Шерматов жаңы ачылган Республикалык Жаңы жылдыздар академиясын сунуштайт жана конкурстук долбоорго чоң кастинг жарыялайт. Кастингке 7 жаштан 70 жашка чейинки баардык каалоочулар катыша алат. Старт 4-5 декабрда башталат. Толук маалымат боюнча 0709 17 70 77, 0703 66 21 02 номерлерине кайрылыңыздар. Аталган телесынактын жыйынтыгы 1-2 мартта чоң сахнада жарыяланат. Жылдызыңыз биз менен жансын, биз менен жансын. Ассалому алейкум рахматуллахи баракату, урматтуу айымдар жана мырзалар, кымбаттуу Айнагүл Абазова атындагы Ютуб шоу Ютуб каналынын угармандары, күйөрмандары. Ден соолугуңар жакшыбы, барсыздарбы, амансыздарбы? Аллах Таала сиздерге баары бакытты берсин, ден соолукту берсин, алхамдулилля. Эми баягы четте кала бербей, мен дагы баягы мага кайрылууларга жооп бергенге убакыт келип жетти. Ошондуктан мен дагы ойлонуп ойлонуп, өткөндө айткандай, ушул өзүмдүн академиямды ачканга мажбур болдум да. Себептен чоң сахнага чыга тургандар, чыгам дегендер көп экен аябай. Аларга биз жардам бербесек болбойт. Мамлекеттин иши башка, бул шоу бизнестин иши башка. Бул нерсени, бул шоу бизнести алып кетүү башка экен да. Ошол негизде мен ушул шоу бизнестин бир өкүлү экенмин. Мени жактыргандар бар экен, мени менен иштешкиси келгендер бар экен. Ошондуктан мен сиздерге жардам бергим келип атат, кымбаттуу 7 жаштан 70 жашка чейинки таланттуу инсандар. Урматтуу Жаңы жылдыздар академиясынын жалпы катышуучулары, аталган телесынакка каттоо башталды. Уктум, укпадым дебеңиздер. Ким чечим кабыл алган болсо, ушул телесынакка катышам деп, биз менен бирге чогуу болуп, өзүңүздөрдүн паспортуңуздарды тезирээк WhatsApp аркылуу жөнөтүңүздөр. Анан каякта эле дебеңиздер, телефонду айтып атам: 0703 66 21 02. Аябай сурангандар көп. Оштон, Нарындан, Баткенден, Чүйдөн. Чүй го бул жерде жакын эле, себептен Бишкек шаарында эле болот да. Себептен башка жака барганга менин дараметим жетпей калды, чачылып кетет экенмин да. Андыктан кимдин шарты болсо, келиңиздер. 4-5 декабрда саат 10:00дө биздин Жаңы жылдыздар академиясынын биринчи сынагы башталат, бир тандоосу башталат. Мен ким мага WhatsAppтан, ушул менин WhatsAppым, ушул номерчи, WhatsAppтан паспортуну катышам дегендер, кабыл алгандар, чечим кабыл алгандар паспортун жөнөтсө болду, биз аны кабыл алабыз дагы, биз ошол кишиге гана адрести айта алабыз. Себептен бухта барахта болбош керек, конкретно келип же калп эле келип, көрүнүмүш болуп кетиштин кереги жок. Ошондуктан так нак бир киши болсо дагы, бир кишини жылдыз кылып чыгарсам дагы, алхамдулилля. Жүзүңүздөр келиңиздер, жүзүңүздөр жылдызсыңар. Себептен телеэкрандан түшпөйсүздөр эч качан, биринчиден. Экинчиден, мен өмүрүм өткүчө сиздер менен боломун. Карап, кайда жүрөт, эмне кылып жүрөт, кайсы ырды ырдап атат. Мен айтып кеттим, эки ыр, эки ыр тең кыргызча болуш керек. Жактырган силерге эстрада болсо да болот, фольклор болсо да болот, аккордеон менен ойносоң да болот, комуз менен чертсең да болот, бийлесең да болот. Жалаң эле ыр эмес. Ошондуктан баягы мен күйөрмандарым, сүйөрмандарым, мен дагы сиздерди жакшы көрөмүн аябай. Таазим этем силерге, жардам берейин деп атам, келиңиздер. Калган баягы керектүү нерселерди ушул жерге келгенде сүйлөшүп алабыз. Бирок бияка келип, жөн эле келип кетип калбагыла. Бияка келгенден кийин только паспорт менен регистрация болгондорго гана мен сабак өтөм. Анан убара болбоңуздар да. Бияка текшерүү үчүн келбегиле сынакка. Өзүңөр мени сынаганы келбегиле. Силер өзүңөрдү сынатканы келгиле. Мен силерге конкретно сабак берем дагы, конкретно сахнага чыгарып туруп, жылдыз кыла алам деп атам мен силерге, Кудай буюрса. Ошондуктан эгерде сиздер мени түшүнгөн болсоңуздар, кош келиңиздер, куш келиңиздер. 10-январда сабак башталат. Билип коюңуздар, 1-2 мартта чоң сахнага чыгабыз. 1-2 мартта оюндун тартиби ушундай, шарты. Демек, YouTube каналдан ким көп лайк алган киши бир жеңишке ээ болот, бир баягы жеңишке, белекке. А накай кимдин таланты күчтүү экенине ошол 1-2 мартта баягы сыноочулар бар го бизде, жюрилер, бир 5тен 10го чейин жюрилер кабыл алат. Биз бирөөнү алдаганга эч кандай шартыбыз жок. Андыктан мен сиздерди баарыңыздарды чакырамын. Азыр бул Ютубка чыгар менен тезден мага паспортуңуздарды жөнөтсөңүздөр, урматтуу таланттуулар. Мен силерди жакшы көрөм, күтөм. Андыктан дагы бир нерсе айтпай калып турмун, толуктоо. Кастингке катышуу үчүн, кастингден өтүш үчүн декабрь ичи, суббота, воскресенье, орусча айтайынчы. Демек, 11, 12си, 18, 19у, 25, 26сы. Демек, 4 жумада жетишип калыңыздар. Кастинг ошо белгилүү жерде өтөт. Аны биз телефондон айтып турабыз. Ким паспортун каттаган болсо, бар болуңуздар. Жарыя, жарыя, жарыя! Ырчы, продюсер, киноактер Абдумалик Шерматов жаңачылган республикалык Жаңы жылдыздар академиясын сунуштайт жана конкурстук долбоорго чоң кастинг жарыялайт. Кастингке 7 жаштан 70 жашка чейинки баардык каалоочулар катыша алат. Старт 4-5 декабрда башталат. Толук маалымат боюнча 0709 17 70 77, 0703 66 21 02 номерлерине кайрылыңыздар. Аталган телесынактын жыйынтыгы 1-2 мартта чоң сахнада жарыяланат. Жылдызыңыз биз менен жансын, биз менен.